Буга чейин Бишкек шаарын электр энергиясы менен батыш жана чыгыш райондук электр тармактары камсыз кылып келген. Акыркы учурда өзгөчө жаңы конуштарда керектөөчүлөрдүн саны өскөн сайын элди тейлөөдө бир топ маселелер жаралган. Аны жөнгө салуу максатында өткөн жылдын август айында Ак Босого конушунда түндүк рейдти курула баштаган. Бүгүн бул объект мамлекет башчысы Садыр Жапаровдун катышуусунда ачылып ишке берилди. 15 жылдан бери bir dağ ışığında yolup çöpümdür, öz üçümüzdüne kurulgan emez, bir dağ gesimiz kurulgan emez, elektroenergiyanı sırttan importtop keltirgönmüz. 20 миңдей калкы бар Ак Босогонун жашоочулары элге кызмат кыла турган социалдык мекеме курулат деген тилек менен бул жерде 30 жылдан ашык убакыт сары майдай сактап келишкен. Эми реттен ишке кириши менен бир гана Ак Босого эмес, Борбордун түндүк бөлүгүндөгү 22 жаңы конушту электр энергиясы менен камсыздоодогу көйгөйлөр чечилип, авариялык өчүрүүлөрдү калыбына келтирүү иштери 3-4 эсе тездейт. Бизде өтө кубаттуулугу өтө аз болчу, жетишсиз болчу. Экинчиден бизде көйүнчөсүн жанагы бир азыркы технологияга сип про чоюлу чакты биринен бири алып светтерин деп турган чоң кыйынчылыктар болчу. Элде азыр мына бүгүнкү күндө ошол проводтор, ошол эле счетчиктер, ошонун барчаң өзгөрүүгө айланып заман бап жашоого жакшы өбөлгө түшүп келди да бүгүнкү күндө. Түндүк райондук электр тармактары 50240 абонентти тейлейт. Заманбап техникалар менен жабдылып салынган реттин курулуш иштерине 35 миллион сом сарпталган. Анда 130 жаңы жумуш орду түзүлдү. Кыргызстан эгемендүүлүгүнөн бери биринчи жолу ушундай рез салынып жатат. Жана өтө баса белгилеп кетчү нерсе, биз бул резди эч кимден карыз албастан, насия албастан, себеплер өзүнүн каражаты менен курулду. Биз болсо 24 августта катуу салынган, 22 январда биз бүтүрдүк бул стройканычы. Бүтүрүп, баарын тең эметип, бүгүн өзү ажоо келип ачып кетти. Ар бир үйгө электр жарыгын жеткирүү 3 этап менен ишке ашат. Энергияны өндүрүү, аймактарга жеткирүү жана кардарларга бөлүштүрүү. Энергияны облустарга жеткирип, аны абоненттерге бөлүштүрүү жумушу өлкөдөгү 4 ири компанияга жүктөлгөн. Алар Түндүк электр, Чыгыш электр, Ош электр жана Жалал абад электр. Ал эми электр керектөөчүлөрүнүн санынын өсүшү менен бүгүнкү күндө аймактарда дагы жаңы реттерди куруу зарылдыгы бар. Кудайым буйруса, Ошко да, Ош шаарына да, Ак Бураанын бир жагына Кудайым буйруса бир рез салынат. Анткени Ош шаарында бүгүнкү күндө бир эле рет тейлеп атат, ал жетишпейт. Ош шаары да чоңоюп атат. Ал биздин түштүк столицабыз, түштүк борборубуз. Ошон үчүн ал жерге да Кудай буйруса заманбап быйыл салып, өз күчүбүз менен Кудайым буйруса бүтүрүп, элге белек кылып тапшырып. Ретти ачуу үчүн Садыр Жапаровдун Ак Босого конушуна келишине пайдаланып, тургундар бир катар социалдык көйгөйлөрүн айтып калууга үлгүрүштү. Көтөрүлгөн маселелерди чечүүнү өлкө башчы жеринде тиешелүү жетекчилерге тапшырды. Каныкей Бозгонова, Мээримбек Жусупбек уулу, Нью ТВ.